бүгүнкүнө 100 жыл толду. Анын алкагында өлкө аймагында бул тармактагы уктуу жумуштар жасалууда. Эми Жалал Абад облусунда болсо 100 жылдыктын урматына жаңы имараттар пайдаланууга берилди. Ошондой эле жаңы техникалар дагы кызматкерлерге жумуштарын аткарууга бүгүн тапшырылып жатат. Катарынан тизилген бул кызматтык унаалар бүгүн облустун ар бир район шаарларындагы ички иштер бөлүмдөрүнө тапшырылды. Муну менен кызматкерлердин жаңы техника менен иштөөсүнө шарт түзүлдү. İçki İşler Ministri tarafından 18 avtoona bölünüp berildi. Azır özüktür görüp durganday avtoona Niva markasının avtoonlar bu toolu aymaktarga oşol milisyanın pomdoruna bölünüp berildi. Eki jeñil avtoona bu Chevrolet tülgüzü avtoona bu şaardık jol koopsuzluk kızmatına bölünüp berildi. Bu oşol İçki İşler Ministri'nin şart tüzü boyunca kılınıp jatkan iş hareketlerinin negizinde jana kele jatkan oşol bizdin 100 yıllık marakesi karada bölünüp berildi. Техникаларды тапшыруу аземине Ички иштер министри Улан Ниязбеков катышты. Ал кызматкерлер үчүн түзүлүп жаткан шарттар тууралуу айтып өттү. Ал эми элдер үчүн мындан ары тыным албай иштөөгө ар бир кызматкерди үндөдү. Урматтуу президентибиз Жапаров Садыр Нурожоновдун жеке тапшырмасы менен бүгүн Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгына жаңы автоунааларды тапшырганы келди. Бул автоунаалар менен элибиздин коопсуздугун камсыздап, укук бузууларга бөгөт коюп, калкыбызга сервистик берүү көрсөтүү ишмердин чын болгон жетишебиз деп ишенем. Ошондой эле бүгүн кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата калаадагы Нурислам Карыбеков атындагы эс алуу багында курман болгон ички аскерлердин кызматкерлерине арналган эскерүү аллеясынын салтанаттуу ачылышы дагы өттү. Бул аллея биздин коопсуздугубузду камсыз кылып, коомдук тартипти сактоо үчүн күнү-түн эмгектенген ардактуу милиция кызматкерлеринин эмгегин жана каармандыгын даңазалаган өзгөчө орун болот деп толук ишенемин. Милициянын иши өлкө үчүн абдан маанилүү жана жоопкерчиликтүү милдет. Сиздердин күч аракетиңиздердин аркасында коомдо тынчтык жана туруктуулук сакталып келет. Жаңы аллея сиздердин жасаган ишиңиздердин урматына жана келечек муундар үчүн үлгү катары иштелип чыккан. Урматтуу милициянын ардагерлери ар бириңиздерге чын ден соолук, үй бүлөңөрдү бакыт жана ишиңиздерде ийгиликтерди каалаймын. Салтанаттуу иш-чарада Ички иштер министри Улан Ниязбеков сөз сүйлөп, бул баатырлар 1999 жылдан 2022 жылга чейинки аралыкта өлкөбүздөгү болуп өткөн окуяларда эли журтун коргоп, курман болушкан эр азаматтар экенин баса белгиледи. Алардын жаркын элесин унутпай, үлгү катары көрсөтүп кетишкен эрдиктерин кийинки жаш муунга өрнөк кылып калтыруу максатында ушул аллеянын ачылышы жасалганын айтты. Бул жер жөн гана аллея болбостон, мекенге болгон сүйүүнүн жана биримдиктин символун чагылдырып, намыс өмүрдөн кымбат экендигин ачык көрсөтүп, таңазалап тураарын кошумчалады. Элибизди бүт ааламга тааныткан улуу Манас эпосундагы баатырдык, айкөлдүк жана даанышмандык сыяктуу улуу баалуулуктар биздин калкыбызда, анын ичинде ар бир кызматкерибиздин жүрөгүндө жашайт. Калкыбыздын сакчылыгында жүргөн кайсы гана жоокерибиз болбосун, анын башкы вазифасы ата журтубуздун тынчтыгын сактап, коопсуздугун камсыздоо болуп эсептелет. Андан соң Жалал Абадта милиция кызматкерлеринин балдары үчүн номер 30-чу жеткинчек мектепке чейинки билим берүү мекемеси ачылды. Маалыматка ылайык, бул облуста милиция кызматкерлеринин балдары үчүн ачылган алгачкы бала бакчасы болду. Бул садик 120 балага ылайыктырган, бүт условия менен бүт шарттар менен түзүлгөн. Бул балдар бакчасы заманбап шартта бүткөрүлгөн. Балдар үчүн ойночу бөлмөлөр, уктоочу бөлмөлөр дагы азыркы замандын талабына ылайыктуу акыркы үлгүдөгү эмеректер менен жабдылган. Буйруса бул жерде ички иштер кызматында иштеген кызматкерлердин андан орун ашып калган болсо, жергиликтүү жашоочулардын дагы балдары кабыл алынмакчы. Жеткинчекте бала бакчанын аты айтып тургандай, бул жерде мектепке чейинки курактагы жаш балдарга мыкты таалим тарбия берип, алардын мекенди сүйүүгө, жаратылышты урматтоого, келечекте чыгаан инсандарды калыптандырууга жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Атайын бала бакча мурда курулган эмес, болгон да эмес. Көрүнгөн садиктерге, бала бакчаларга барып, өчүрткө туруп, жылдап, айлап, эптеп алып барып орнотот элек. Мына эми Кудайдын кудурети менен азыркы ушу бийлигибиз, диндейбизби, шаардын бийлигиби, МВДнын бийлигиби ушу көңүл буруп, ушул зданияны башынан аягына чейин ремонттоп чыгып туруп, ушундай укук коргоо органдарына
Bala bahçana 120 orundu bala bahçana açıp bergendigi bu öte sonun jakşı iş boldu. Çındыгында соңку кездерде өлкө аймагында эл күткөн бир катар иштер аткарылып жатат. Бул балдар бакчасынын бүткөрүлүшү дагы тарых барактарында кала тургандай жумуш болду. Анткени буга чейин мындай бала бакча күч түзүмдөрү үчүн шаарда ачылган эмес. Имараттын капиталдык оңдоосуна 50 миллион сом каражат ички иштер министрлиги тарабынан бөлүнүп берилген. Дээрлик бардык аймактарда ошо окшогон бала бакчалар бирин аркасынан бири ачылып, келечек муунга туура тарбия берүү ишмердиги толугу менен колго алынды. Анын алкагында мына ички иштер министрлигинин бардык региондордо ички иштер органдарынын кызматкерлеринин балдары үчүн бала бакчаларды ачып ишке киргизип келе жатабыз. Жакында эле мына Ош шаарында эмгектенип жаткан ички иштер органдарынын кызматкерлеринин балдары үчүн ушуга окшогон заманбап бала бакчанын ачылышын жасап ишке бердик. Аны менен катар Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын имаратында милиция кызматкерлерине тиешелүү болгон кырдаалдык борбор да ачылды. Белгилей кетсек, аталган борборго Жалал Абад облусу боюнча учурда 360'тан ашуун видео камералар туташтырылып, кылмыштуулуктун кесепеттерин жоюу максатында иштеп жатат. Жалпы 700 камераны туташтырууга мүмкүнчүлүк бар. Муну менен кылмыштуулуктардын бетин ачууга жеңилдиктер түзүлүп калды. Анткени жүзүн дагы аныктап берүүчү видео камералар орнотулган. Стационардык камералар коюлган, транспорт каражаттарын таануу камералары, жүзүн таануучу камералар, ошондой эле айланма камераларынын бардык түрлөрү коюлган. Бүгүнкү күндө жалпы коюлган камералардын жардамы менен милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту сактап келип жатышат. Эң биринчи милдетибиз ошондой эле келген коноктордун, жарандардын калтырып кеткен буюмдарын тез арада тез чара көрүү максатында таап алуу жактарда көрүлүп атат. Ошонун менен бирге биздин Кыргыз Республикасынын аймагында издөөдө жүргөн аткуулдарды жүзүн таануу системалары менен бүгүнкү күндө кылмыштан бети ачылып келүүдө. Кыргыз милициясынын ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун номер 3-чү батальонунун Жалал Абад шаарындагы өзүнчө ротасынын имаратындагы ачылышы ушул күнгө туш келди. Бул имарат капиталдык оңдоодон өткөрүлүп, бүгүн пайдаланууга берилди. 100% бардык шарттар жакшы. Мурунку спорт залдар апкалы начар болчу. Тренингден чыккандан кийин дагы душ маселеси дагы спорт залдын дагы турганында өтө начар болчу да. Азыркы социалист өтө сонунда келиш керек, иштеш керек, кызмат кылыш керек, мекенге кызмат кылыш керек. Талаптарды аткарыш керек, келиш керек. Мындай болгон эмес да, мындайчы. Министрге чоң ыраазычылык билдиребиз. Төрт кабаттан турган бул мекемеде азыр заманбап болуп, бардык шарттар түзүлгөн. Имарат оңдоп түзүлгөн өттү. Бул ал жерде 4 кызмат отурат. Атайын багытта полк, кайгылуу кызмат, күзөт кызматы жана медицина кызматы, ошондой эле эксперттик кызматтар ошол жерде кызмат этишет. Бул толук менен оңдоп түзүүнөн өтүп, азыркы күндө ишке берилди. Иш-чаранын жүрүшүндө министр жана катышуучулар жаңачылган имараттарга кирип, милиция кызматкерлерине түзүлгөн заманбап шарттар менен таанышып чыгышты. Жакшы ремонттор, спорт зал, тренажерный залдар көп жакшы ийгиликтүү, жакшы нерселер кылып берди. Азыркы МВД министрине чоң рахмат. Биз ошо спецназдын ардагерлеринин атынан чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Жалал Абад облустан ошондой эле мурда өтө дисциплине 2000-чи жылдары, 2005-чи жылдары буга чейин мындай ремонт болгон эмес. Буну өтө мурда оор болчу. Биз иштеген маалдарда өтө оор мезгилдерде иштегенбиз. Андан соң мындагы кызматкерлердин күжүрмөн даярдыктарына күбө болушту. Кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата Жалал Абад облусунун аймагында ички иштер бөлүмдөрүнүн имараттары капиталдык оңдоодон өткөрүлүп, жаңы имараттар салынууда. Бул кызматкерлердин жакшы шартта иштөөсүнө мүмкүнчүлүк түзүп, коомдун коопсуздугун камсыздоосуна өбөлгө түзөт.